Эки жаш жогору жакка барып, бери жакка туруңуздар. Калган туугандар да, сиздер дагы көңүл буруңуздар дейли. Бул табигаттын мыйзамы. Мынакей, бүгүн кечебиз жакшы маанайда баштадык эле, аягына да келип отурасыз, туугандар. Анча мынча конокторубуз кете баштап атат. Ошо конокторубуздун баарында эки жашка бир ак бата алып берели, туугандар. Мына, көк бекетти көтөрүп жөнөп калган эжелер, отуруп турайлы, келесиздер, чыкпай турабыз сыйтка, бир аз орун алып туруңуздар. Бүгүн кечебиздин башчыларын биз бул тарапка чакырайлы. Келген конокторго ыраазычылык сөзүн айтып, тоюбузду жыйынтыктайлы, туугандар. Кубат досумдун ата энеси Акимай Штошна или Наржан Айштерди чакыралы. Ошол менен бирге Барчынай кызыбыздын ата энеси Жолдош ага, Жаннат эже, Бактыгүл эже, сиздер да келип калыңыздар, ак батаңыздарды берип, бүгүнкү тоюбузду жыйынтыктайлы. Пакетти кармаган бойдон сразу уялды, үйүнө жетти, арты эми чыга баштап атат. Ошондуктан келиңиздер, коноктордун баарына биз эки жашка ак бата алып берели. Себеп дегенде, жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт дейт, урматтуу туугандар. Ошондуктан биз той ээлерине микрофон сунабыз. Аким Айштабыз дагы мүмкүн болсо чакырып коюңуздар, суранычы. Келген конокторго ыраазычылык сөзүн билдирүү үчүн биз Айштабызга микрофон суналы. Алгач келиңиз. Урматтуу алыстан жакындан келген көрмөндөр. Кичине кош турайын десем, болот. Келген адамыңыздарга ыраазы болосуздар. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Ушунчалык бизди урматтап, сыйлап келип, биздин кубанычыбызды бөлүшүп отурганыңыздарга сиздерге чоң рахмат. Мен дагы бир жолу ушул эки жашка кааларым, чын ден соолук, узун өмүр, бакыт каалайм. Келечекте ушул бактылуу жаштардан болуш каалайм. Урматтуу туугандар, коноктор, куда кудагайлар, куш келипсиздер. Мына, бул кече да аяктап, бул эки жашка бак таалай, узун өмүр, чексиз бакыт таалай. Куда кудагайлар, ширин куда болуп жүрөлү, акырына чейин ушундай болойлу. Куш келипсиздер. Тууган-уруктар, келген кадамдарга рахмат. Эки жаш бактылуу болсун. Рахмат, ушу биздин тойду көңүлдүү өткөзүп бергениңиздерге чоң рахмат. Дагы бир жолу таазим. Бактылуу болсун эки жаш, эки жаш бактылуу болсун дегендер оң колун бийик көтөрүп коюңуздар, туугандар. Кудаларга ыраазыбыз дегендер эки колду көтөрүп коюңуздар. Эми бир катуу кол чаап коюңуздар. Мына, чакырган коноктордун баардыгы сиздерге ыраазы. Тойлор той кыласың, уулуңуздардын, кызыңыздардын урматын тең көрүңүздөр дейли. Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт дейт. Ким көтөрсө белекти, Аллах берсин тилекти. Алаканды ачыңыздар, оомин деп туралы. Энебиз, бир бата бериңиз эки жашка, оомин. Амин. Амин. Ылайым ушул эки жаш бактылуу болгула. Келечекте бактылуу жаштардан болгула. Ата энеңерди сыйлаган, дүйнөдөгү баардык жакшы нерселерди силерге арнаймын. Эч качан жамандык көрбөгүлө. Кайсы жерде дагы болсо аман эсен жүргүлө, ойлогон ой максатыңарга жеткиле, бала чакалуу болуп, өнүп өсүп, бал пайгамбарча албылтаган абышка болгула, ата энеңерди сыйлаган жакшы жаштардан болгула, бактылуу болгула. Балдарым. Амин. Аллах акбар, кабыл болсун. Жаңылбаган жак мүдүрлүгү түгө кылбайт дейт. Урматтуу туугандар, бүгүнкү тойдо жаштык кетирген каталар болсо, музыканттардын атынан, оператор жигиттердин атынан, ушул ресторан администрациясынын атынан башын кечирим сурайлы. Биз сиздерди кечирдик, сиздер да бизди кечириңиздер. Кызматтар «Тамаша» Султаев командасынын оюнчусу жана ошондой эле Азалия кечтеп тобунду. Чоң рахмат, жаштар бактылуу болсун. Ошондой эле «Ак ниет» маданий борбордун эмгек жамааты болду. Келген адамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Той дегенде унутпайлы 3 айда. Кел демей бар, кет демей жок турбайлы. Музыканттар тойун ырдайлы, эки жашты турмуш сапарына узатайлы. Ак жол силерге, эки жаш. Бактылуу болгула. Сүйүшүп алды эле эки жашты табыштырган жүрөккө. Жаштар жалгасыл арман тилек, куттуу болсун эки жаштын тойлары. Татуулукка кудурет күчүн алды эле эки жашты табыштырган жүрөгү. Жаштар жалгасыл арман тилек, куттуу болсун эки жаштын тойлары. Үстүндө татты күндөр, татты күндөр, жаш жубайлар шатты күндөр, шатты күндөр. Биз алабыз, билебиз, билели, жаратасың шатты күндөр, шатты күндөр. Үстүндө татты күндөр, татты күндөр, жаш жубайлар шатты күндөр, шатты күндөр. Биз алабыз, билебиз, билели, жаратасың шатты күндөр.